Экен эл журтумду карачы, казак, кыргыз биригип, өзбек тууган сүйүнүп, айтыш болот дегенде алдыңа келди жүгүрүп. Мунун да кошуң ынтымак, ынтымак болсоң, ортодо жакшынакай ыр чыгат, ырдаган жакшы турбайбы. Акындар бирин чынчылап ачууан эле, ошондо дене кой кайра жат деле, төшүңө эмне так деле, ошондо Абдубали жан агам эмне кылып бакты эле? Ошондо кабар берсеңчи, чечти сырды чечейин, жүрөктүн сырын незейин. Мен да мына чынында акын болдум десейин. Экөөбүз эгиз болуп башынан айтышып келе жатабыз, коргошундай көлгүндө балкышып келе жатабыз. Айтышкандан эмне, эмнеге капабыз? Бактылуу болсун ушундай кыргыз энең, атабыз. Акыл өспөйт батасыз, уят болбойт катасыз, чындыгында көңүлгө көп нерсени жасасыз. Алтындай сөздү калкып эт, коргошун болуп балкып эт, эрип кетпей кичине тизгинди бир аз тартып эт. Азы сырларың гана илгери кандай элең айтып. Анын сырын билгенде, кечээ сен Москвада жүргөндө, анда да мындай эл болуп, агайын тууган тең болуп, ооздон чыккан көп ырлар ополгондой сел болуп агылганын айтайын, ардактуу ошум акынды сагынганын айтайын, анча мынчаң иш болот жаңылганын айтайын, антсе деле бактысыңар эминен ушинтип табылганын айтайын. Андан кыраматтык Токторбаев атабыз тирүү бар элең, ал киши турсаң ырдаган айлана бүтүн шаң эле. Өзгөчөң ошо Токторбаев өлбөй турса дагы эле алдагың айтып бермекчи. Ошондон өз оозунан уккан бир жакшылык болгон анда бир. Оштун 3000 жылына каратаң өткөн айтышта далай далай элине жайнап кеткен Элмирбек, так ушундай ырларын сайрап кеткен Элмирбек, көңүлдөгү көп сөздү айнап кеткен Элмирбек, көп элине таңшытып арнап кеткен Элмирбек, аягына келгенде бир мүйүзүн текенин кармап бира кеткен Элмирбек. Ошондо Бөрүбайдай акынын алда келген кезеде айтылып турат көзүнөн, айтылып турат сөзүнөн, айтпаса дедең өзү эле. Ашыкем менен Түкебиз жакшылык менен чынында анда көп сөзү мындай төгүлбөй сараң жүргөн кез эле, бири бирине жөлөшүп араң жүргөндөй кез эле. Жакшылык менен ал жагы антсе да кечиргенбиз, Жеңишбек, андай жаман эскини өчүргөнбүз, Жеңишбек. Ал эми Бөрүбай деген акынды макаронго тойгузуп кетиргенбиз, Жеңишбек. Айта турган шаң экен, айтылса сөзү дагы эчен. Ошол айтышта болбой калганың сенин опол тоодой арманың. Жакшы айтышта болбой калганың сенин жашоодогуң арманың. Азыр андагың алган текенин үйүндө мүйүзү турбайбы, аны үшкүрбөй туруп ырдайды. Эми деле турбайбың элге айтып ырдайды. Жакында базарга анын алып барып, акча кылсам жарашат, башындагы мүйүзүн таспай салып алганга чакча кылсам жарашат. Суроо берип ырдадың, жакшы экен ырдан кырманың. Ачып койдуң көрүнөт өткөн айтышто сырларын. Дале көрө берелик ошондойлордун жырганын. Арманда деле калган жок, айтпайын сага күйүттү. Ансыздан элиң мынакей экөөбүздү акын деп калайык калкың билишти. Өткөндөн айтышка келсем Элмирбек Абдыкең экиге бөлмөк мүйүздү. Өзүң жанак айткандай акча кылып бересиң. Ашыкеме кичине чакча кылып бересиң. Анткени Ашыке деген акынга кандай акын теңелсиң? Отурган мына кары жаш, отурган бүтүн тең билет, калайык калкың эл билет, финалга чыктык карачы, отурган элдер келди деп, отурабыз белгилеп, тамашага айтсак эл билет, кары жашында тең билет. Ата бабам мурасын бизге берген өткөнүн, ошо. Урпактарга калган бир улуудан калган төкмөлүк, төкмөлүктүн артында ырдап келе жатабыз, эл алдында ушинтип жыргап келе жатабыз. Сыйлайлы андан эл мүрүбөт акын кылып төрөгөн окшошкон экин энени желбирей берсин ушинтип төкмөлүктүн желеги. Калган каткан сөздөр бар, калыстарга той берели, казыла берет, антпесең акындыктын да тереңи. Өзүңөр калыс болгула, эл Мирбекти жеңишпи, бири бири мындай жеңебек алынбаган балабыз. Бири бирибиз алыс кеткенде кайдасың деп өтө эле жалынбаган балабыз, кандай байге алсаң да таарынбаган балабыз. Айтсам да сөзүм меники, меники болсо сеники, сөз болсун андан эмики. Кыскасы, мына эл Мирбек күйүүсү жок кетели, жаман жуман жанагы сүйүүсү жок кетели, кыскасы, сынган жараткан ошо мүйүсү жок кетели. Сыйлайлы жанагы айткандай сыйкыр берген энени, акындык деген ушундай Алла Таала жар болсо, акындык бизге белеги. Жаман болсок, эл Мирбек жаратканда төккөнүңө көбүскө берели. Алмаш эжем колдосо, Сорос фонду жолдосо, анан эртеги жылы келели. Ырас, Алмаш эжем колдосо, ушундай акындыктың ойлосо, жакшынан эжем колдосо, мындай жакшыларды тоң ойлосо, ар качандан той болот, аргып турган ыр болот. Жанатан берки сөздөрүң жалган эмес, той чын болот. Акындардан ырдалган албан албан доңор болот. Эмесе мында баарыңар атадан калган көрөңкү, аргытып келген өнөрдү, улуудан калган көрөңкү, улантып кеткен өнөрдү, жакшылык менен ар качан ушундай өсө тургандай таптасын. Артте дагы жакшылык, мына ордодуң оштуң акындар, ошондой эле домактасын, айта турган таптасын. Ушу күндө карачы, жанагы бакабыз деген нерседен баарыңды Кудай сактасын. Жакшылык менен биригип, жайнап өтсүн тирилик, агайын тууган эл менен акындар жүрсүн сүйүнүп, барага чапкан күлүктөй төрт аягы бүгүлүп, жакшылык менен жайнаган эл алдында ырдайлы, ушундай жакшы келишкен жер алты жердин үстү ар дайым толуп турсун деп айтам, бакыт кушум айланып конуп турсун деп айтам. Ардактуу ошко келгенче азыр акырда кул балдар токтоп калат той дебегин. Жакшылык менен жайнаган ордолу ошко ушинтип нече ирет той келемин, ошондо жалгыз эле мен эмес, Жеңишбек жанымда болот өнөгүм. Аман эсен болсок бер агайын тууган элимдин ой, ошоңо айланып нечен көрөм. Ошо Мирбек досум айткандай, мактасын кыргызды, мактасын жараткан Алла өзү бир жалгыздыкты сактасын. Акындарың чыкканда төгүлүп жатса, биякта төккүлөр кантип айтпасын. Тактыр деген нерсени менин көрө берет турбайбы, залкарыңа карабай, ажал келсе кашыңа өлө берет турбайбы, кара жерге карачы көмө берет турбайбы, ажал деген нерсени бере берет турбайбы. Көчө Токторбай акең өткөндө, Боруш акең өткөндө тартканбыз баары муң кайгы. Кыскасы, мына арлардын арт жагы мына бет касам болгондо да кеп касам. Улуулар ошо Токторбай менен Болуштай улуу залкарларды буйрусаңар, муну унутпайбыз эч качан.